Аймактагы базарлардын администрациялары соодагерлер үчүн ижара акысын арзандатты. Бул тууралуу соода жайлардын администрациясы билдирет. Эске салсак, буга чейин Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев соодагерлердин ишин жеңилдетүү үчүн базардагы ижара акысын 2 эсеге чейин азайтуу керектигин айткан. Сатуучулар чоң суммада акча төлөгөнүнө карабастан, базарда иштегенге жөнөкөй шарттар түзүлгөн эмес. Суук, санитардык шарттын, автоуна токтотуу жайдын жоктугу электр энергиясы сатуучулардын көйгөйүнө айланган. Ушуга байланыштуу сатуучулардын ишин жеңилдетүү үчүн базар ээлерине жана суберендаторлорго биринчи кезекте ижара акысын кеминде 2 эсеге азайтуу керек. Алса Кызыл Кыя шаарындагы Таштемир Ажы базарынын администрациясы 25%га чейин ижара акысын арзандаткандыгын билдирет. 479 соода түйүнү жайгашкан аталган базарда шарттарды жакшыртуу иштери 2024 жылдан баштап аткарылат деп кошумчалады соода жайынын жетекчилигинен өкүлдөр. 24-cü yıldan başta biz bütün usluyular tüzöyüldü odas pazarda. Sular çıkarıp, üstlerini cevap, oşulardı bütün kılık planlaştırış odet. 20%'den 25% geçeyin. Arzan tatı ağızı odas. Biz antimonopoli boyunca 4%'den 4 somdan 7 som geçeyin deşken. Бирок биздики андан да минимальный суммадан алышат да. Ошол 4-тен 7-ге чейин суммада алсак, биздики андан да көбөйүп кетет. Азыр калган учурда. А сиздер 3 сомдон эсептейсиз? 3 сом, 4 сом, ошо 4 сомго жетпейт, по-моему. Кадам жай райондагы ири базарлардын бири болгон Баяман Баатыр соода жайындагы абал менен бүгүн райондун акими барып жеринде көрүп чыкты. Аким Баяке уулу Болоткан аталган базардын ээлери менен сүйлөшүп, соодагерлер үчүн шарттарды жакшыртуу, жолдорду иретке келтирип, ачууну жана башка көйгөйлөр тууралуу сүйлөштү. Жыйынтыгында жаңы жылдан тартып негизги көчөлөрдү тартипке келтирүү, навестерди куруп, санитардык абалды оңдоо боюнча тапшырмаларды берип, аткаруу алууну эскертти. Аким жакшылап карап бергиле мой, ассамблея. 24-тен договор түздүк, 20%, 30% кылып. Биз илгертен эле көтөргөн эмеспиз негизи, биздики 500 сом, 1,5 миң сом, 2 миң сом болгон. Ошентсе дагы азыр президентибиздин жарлыгы менен ошо 20% алайт бердик карапайым халк үчүн. Ошол эле учурда жадагы базар ээлери шарттарды түзүү, бир иретке келтирүү маселеси дагы тапшырма болуп атат да, бул боюнча кандай иштер жүрүп атат? Азыр дыйкандарыбыз үчүн атайын навестерди куруп баштадык. Буюрса, 2024 ортолуктарына чейин бүтүп калат. Кийинки 2024-кө ушул навес үстүн крыты кылып жаап, анан парковка маселесин да карап аталышынын арасында. Кошумчалай кетсек, өлкөдө жүрүп жаткан салык реформасына байланыштуу мамлекеттик салык кызматынын кызматкерлери соодагерлерге контролдук кассалык аппаратын колдонуу зарылдыгы тууралуу түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жатат. Кадам жай району боюнча көзөмөл кассалык машиналарды колдонууга өткөн соодагерлердин саны бүгүнкү күнгө 1800 ашты. Белгиле кетсек, кассалык чекти талап кылуу менен жарандар өлкөнүн экономикасынын өсүшүнө салым кошууда. Алтынай Шабидинова, жаңылыктар.